Таралу фактысы боюнча билим берүү жана илим министри Алмазбек Бейшенелиев кармалгандыгын Ички иштер министрлигинин басма сөз кызматы билдирет. Маалыматта министр таралуу фактысы боюнча иликтенип жаткан кылмыш ишинин алкагында кармалгандыгы айтылат. Чет өлкөлүк студенттерди атамекендик жогорку окуу жайларына кабыл алууда өзгөчө ири өлчөмдө 110 000 АКШ доллары өлчөмүндө таралуу фактысы иликтенилди деп билдирет билдирүүдө. İİM'nin basma söz kısmatından kuşumçalaşkanday kılmış işin iliktöğünün jeyintiği boyunca bardık toluk malumatlar berilet.